Бүгүнкү сабагыбыздын темасы көңүл буруу. Көңүл буруу жөнүндө жалпы түшүнүк. Аң-сезимдин белгилүү бир нерсеге багытталгандыгын көңүл буруу деп айтабыз. Башкача айтканда, көңүл буруу бул аң-сезимдин башка бир нерселерден өзгөчө бир нерсеге болгон көңүл буруусу. Тышкы курчап турган ар кандай нерселер, көрүнүштөр, адамдын өз аракеттери, элестетүүсү менен ойлору көңүл буруу объектиси болуп калат. Адамдын ар кандай аракеттери белгилүү бир деңгээлде тандалмалуу мүнөзгө ээ. Көптөгөн дүүлүктүргүчтөрдүн ичинен адам өз кызыкчылыгына туура өзгөчөлөнгөнүн бөлүп алат же түрдүү кыймылдардын ичинен өзүнүн талабына жооп бере тургандыгын тандайт. Психикалык мындай тандоочулук, ылгоочулук касиеттери психология илиминин тили менен айтканда көңүл буруу дегенди түшүндүрөт. Аң-сезимдин белгилүү бир нерсеге багытталгандыгынын натыйжасында бул нерсе аң-сезимде ачык, айкын жана даана болот. Ал эми тегерегинде болуп жаткан кыймыл аракеттер, дабыштар жана башка бир дүүлүктүүлөр аң-сезимде күңүрт жана даана эмес болуп өтөт. Көңүл буруунун көрүнүштөрүндө аң-сезимди тандоочулук мүнөзү байкалат. Эгерде адам көңүлүн бир объектиге салса, ал адамдын көңүлү башка бир объектилерден алагды болот. Көңүл буруу бул психиканын бардык психикалык процесстердин бөтөнчө өзгөчөлөнгөн жагы. Адамдын көңүл буруусу анын кыймыл аракетинде дагы байкалат. Бул кыймыл анын кызыгуусуна, кабыл алуусуна байланыштуу болот. Кээ бир психологдор көңүл бурууну жөнөкөй гана адамдардын рефлектордук реакциясына байланыштырган. Бирок бул туура эмес экендигин далилдешкен. Себеби көңүл буруу аң-сезимдүү жасалган багыт. Адам көңүл бурууга да өзүн тарбиялаш керек. Адам бир нерсеге тигилип карап, бирок кабыл алып аң-сезимдүүлүгүн иштетпесе, анда эске тутуусу түшүнүгү болбой калат да, көңүл буруусу эч кандай жыйынтык бербейт. Ошондон ыкыластуу, ыкылассыз, внимательный же болбосо невнимательный деп бөлсөк болот. Көңүл буруу адамдын көрүүсүнө, угуусуна, жыт сезүүсүнө да байланыштуу. Көңүл буруу дайым тышкы көрүнүштөр менен байланышта болуп турат. Биринчиден, ошол көрүнүштөрдүн ыгына көнүү. Көңүл буруу объект гана кабылланып багытталган. Булар тиктеп туруу, угуп туруу кыймылы. Көңүл буруу аң-сезим менен багытталган кезде көз учу кыйры жок жерди карагандай көрүнөт. Башкача айтканда, алыстагы нерсени карагандай болот. Ошондой эле берилип көңүл буруу. Бул тегерегиндеги нерселерге ачык эмес, анча маани бербейт жана көңүл бурууну алагды кылбайт. Экинчиден, бардык башка нерселер кыймылдабай, былк этпей, телмирип бир жерде тургандай сезилет. Мисалы, сахнадагы ырчы, акын жана башка эң кызыктуу ырдап сүйлөп элге жакса, зал тыптынч болот да, көңүл буруусу сахнага гана бурулат. Сахнадагы таланттуу адам залдагы бардык адамдардын көңүлүн бүт тартып алат. Үчүнчүдөн, көңүл буруу өзгөчө багытта болгондо дем алуу өтө үстүртөн жана өтө сейрек боло баштайт. Көңүл буруп көз салуу багыты күчтүү болгондо дем алуу да акырындап же болбосо токтолушу да мүмкүн. Демин ичине алып угат деген сөз ушундан келип чыкса керек. Көңүл буруу эрксиз, эрктүү болуп бөлүнөт. Эрксиз көңүл буруу, капысынан болгон көңүл буруу, аң-сезимдүү ниет эле көңүл буруу объектиге багытталат. Эрктүү көңүл буруу адам көңүлүн белгилүү бир нерсеге багыттайт. Өз алдына аң-сезими менен максат коет жана бул максатты ишке ашыруу үчүн керек болгон күчүн салат, тырышат. Ар кандай ишти аткарууда адам сүйсө, сүйбөсө да кээде өзүнүн көңүлүн мажбурлоого туура келет.
өзүнүн көңүлүн иштин жүрүшүндө керек болгон нерсеге дайыма бурган адам жакшы ишкер, кызматкер боло алат. Адамдын эрктүү көңүлү бурушунун күчү кээ бир мезгилде адамдар эрктүү көңүлү буруусунун күчү менен кыйынчылыктарды билип көп иштерди так аткара алат. Ал эми эрксизден болгон көңүл буруунун эң маанилүүсү кызыккандык болуп саналат. Кызык нерсе адамдын көңүлүн өзүнө тартып кызыктырат. Бирок эрктүү болгон көңүл кызыктуулукка эч кандай байланышы жок. Адам бир ишти аң-сезими, өз эрки, кызыгуусу менен баштайт. Кызыгуусу менен баштап аткарып, аягына чейин ийгиликтүү иштеп чыкканга аракеттенет. Ансыз кызыккан максатына жетүү мүмкүн эмес же кыйын. Өз эрки менен көп күч жумшалган көңүл буруу топтолгон аракетти бара-бара кызыктыра баштайт. Ал ишке тикеден тике кызыгуу пайда болот жана көңүл эрксизден ал ишке токтолот. Бул эмгек процессиндеги көңүл буруунун кадимкидей агымы болуп эсептелинет. Ошентип ар кандай ишти аткарууда алардын өз ара дайыма алмашып турушу талап кылынат. Көңүл бурууну уюштурууда адамдын алдына турмуштан жана аткарып жаткан иши тарабынан коюлган милдеттердин негизги мааниси өтө чоң. Бул милдеттерге негизделип адам өзүнүн эрктүү болгон көңүл буруусун, аң-сезимин багыттап турат. Адамдын кызыккандыгы, эрксизден болгон көңүл буруунун негизги кыймылдатуучулары ошол эле милдеттер болуп белгиленет. Көңүл бурууда алагды болуу менен да күрөшүү талап кылынат. Кээде көңүл жетиштүү түрдө узак убакыт бою токтолуп турушун сактоо жана ал көңүл буруунун башка жакка алагды болушуна жол бербөө үчүн да көп күч жумшалат. Алагды кылуучу нерселер жогоруда көрсөтүлгөн көңүл буруу жөнүндөгү түшүндүрмөгө француз окумуштуусу биологу Кюренин илимий иштеги маанилүү оюнда гений бул чарчабаган көңүл буруу деген. Демек, көңүл буруу психиканын кандай бир объектке багытталышы жана топтолушу. Көңүл буруунун багытталышы иш-аракеттин тандалмалуулугу аркылуу түшүндүрүлөт. Адам үчүн өзгөчө мааниге ээ болгон объектилер, дүүлүктүргүчтөр. Мисалы, адам өзү каалаган нерсесинин мазмунун көңүл коюп, мажбурсуз угат да же мажбурсуз эле тандап алат. Психиканын багытталышы тандалган объектинин көңүлдүн тереңинде, борборунда кармап туруу же болбосо аткарып жаткан тандалма көңүл буруу. Психиканын багытталышы ошол аткарыла турган иштин түзүлүшүнө, мүнөзүнө, керектүүлүгүнө дагы ээ болот. Ал эми психиканын топтолушу ошол объектке болгон өтө берилгендиктеги көңүл буруу жана керексизин, тоскоолдук кылуучу дүүлүктүргүчтөрдү атайын ажыратуу. Психиканын топтолушу кызыгуу түрдө пайда болгондо, активдүү иш жүргүзүү керектигин түшүнгөндө, жоопкерчиликти сезгенде, көңүл буруунун борборунда өзгөчөлөнгөн объектиге көңүлдүн бурулушу алдын ала уюштурулган активдештирүүнүн бирден бир жолунун түзүлүшү болуп саналат. Чала уюштурулган, назар салган көңүл буруу кабыл алуу сапаттуулугу жогорулайт. Көңүл буруунун табияты жөнүндө кандай көз караштар бар? Ар биринин өз ойлорун бекемдеген практикалык далилдери берилген. Биринчи топтогу көз караштагы изилдөөчүлөрдүн ой жүгүртүүсү боюнча, көңүл буруу өз алдынча жашабайт. Ал кандайдыр бир психикалык процесстердин натыйжасы, көрүнүшү дешкен. Көңүл буруу эмоцияда, кызыгууда, эркте, ошондой эле аң-сезимди уюштурууда, психикалык активдүүлүктө жана башка бир психикалык процесстерде байкалат. Көңүл буруунун түрлөрү эрктүү көңүл жана эрксиз көңүл буруу деп жогоруда белгилеген. Булардан бөлөк дагы эрктүү көңүл буруудан кийинки көңүл буруу дагы бар.
Эрксиз көңүл буруунун окуу тарбия ишинде чоң мааниси бар экендигин окумуштуулар далилдеп кетишкен. Эрксиз көңүл буруу объективдүү жана субъективдүү жардамында пайда болот. Объективдүү факторлор дүүлүктүргүч күтүлбөгөн учурда пайда болгон нерсе. Дүүлүктүргүчтүн таасиринин астында интенсивдүүлүгү күчтүү, мисалы күчтүү жарык болгондо дүүлүктүргүчтүн контрасттуулугу, органдарда угулар угулбас үндөрү көңүлдү бурганы, андан кийин заттын кеңдиги, чоң өлчөмдөгү же кичине өлчөмгө караганда салыштырмалуу көңүлдү өзүнө бурары, субъективдүү факторлорго адамдын керектөөсүнө муктаждыктарга болгон дүүлүктүргүчтөр, тамактын жытына көңүл буруу, ошондой эле эмоционалдуу таасир дүүлүктүргүчтөрдү таң калтырган объектилерге көңүлдүн бурулушу. Эрктүү көңүл буруудан кийинки адам алгач сезимдүү максат менен туруктуу эрктик аракетти жасабайт. Көңүл буруунун эрктүү, эрксиз жана эрктүү көңүл буруудан кийинки көңүл буруу түрлөрүнөн бөлөк жаратылыштык, социалдык, тарбиянын окутуунун негизинде пайда болгон түздөн түз адамдын кызыгуусу менен байланышкан объектилерден пайда болгон атайын колдонулуп жүргөн каражаттарга, сөздөргө, көрсөтүүчү, багыттоочу белгилерге негизделген деген түрлөрүн да көрсөтүшкөн. Көңүл буруунун түзүлүшү төмөндөгүдөй. Көңүл буруунун туруктуулугу бул болсо адамдын көңүлүн бир объектиге узак убакытка чейин топтолушу мүнөздөйт. Бул нерв процесстеринин күчүнө, иш аракетти мүнөзүнө, ишке болгон мамилесине жараша болот. Бир объектке берилип узак убакытка чейин берилет. Көңүл буруунун термелүүсү негизги объектиге көңүлдүн бирде бурулуп, бирде алыстап турушу мүнөздөйт. Көңүл буруу өтө кыймылдуу, ошондуктан бир объектиге өтө бурулуп кеткенине карабай, экинчи объектиге да ал аксый тургандыгы байкалган. Көңүл буруунун көлөмү белгилүү убакыттын ичинде көрсөтүлгөн айрым элементтерин адам эске тутуп калуу мүмкүнчүлүгү болуп эсептелет. Көңүл көлөмүн илимий практикада тахистоскоп куралдын жардамы менен аныкташат. Тахистоскоп тез кароо дегенде изилденүүчү тез убакыттын ичинде бул курал анын аныктамасын түшүрүп калат. Көңүл буруунун көлөмү ар бир адамда ар түрдүүчө кездешет. Көңүл буруу жаш курагына байланыштуу. Улгайган адамдар маани бербеген, байланышпаган объектилердин ичинен балдарга салыштырганда көбүрөөк көңүл бурушат. Жашоодо тар жана кең көңүл буруу да болот. Бул кесипке байланыштуу болушу мүмкүн. Мисалы, мугалимдерге кең көңүл буруу талап кылынат. Андан кийин көңүл буруунун бөлүнүүсү адам керектүү бир иштерди жасап жатканда бир эле көңүлүнүн борборунда кармап турушу. Бул дагы кесиптик талапка байланыштуу болот. Мындай топко мугалимдер, педагогдор, аба жолдорунда иштегендер, шоферлор, мына ушундай ар кандай методдор менен ар дайым изилденип келүүдө жана изилденүүдө. Көңүл буруунун алмашуучулугу адамдын аң-сезимдүү түрдө өзүнүн көңүл буруусун бир объектиден экинчи объектиге которо билүүдө жөндөмдүүлүгүнөн байкалат. Көңүл буруу алмашуучулук жөндөмдүүлүгү окуу процессинде ийгиликтүү жыйынтыкты берет. Себеби бир сабактын экинчи сабакка алмашышы, нервдин күчтүүлүктү, кызыгууну, көңүл бурууну, алмашуудагы кабыл алууну, эркти эске тутууну мүнөздөйт.
Демек, көңүл буруунун алмашуучулугу адамдын эркине, адатка, машыгууга, көнүгүүгө жана нерв системасынын иштешине да жараша болот. Көңүл буруунун чачыранды же болбосо адамдын бир ишке көп кызыгып кетүүсүнө байланыштуу. Экинчи ишке кызыгуусу өзгөрүп кетет. Өзгөчө бир ишке көңүл бурганда адам өзүнүн нерв системасын башкара албай калгандыгын байкалат. Оюнун баары бир болуп, өзгөчө ошого берилип кетет. Себеби ошол объектиге көңүл топтоо эрктигин көп жумшайт. Ошентип, көңүл буруу касиетиндеги кубулуш да адамдын турмушундагы маанилүү көрүнүштөрдүн бири десек жаңылыштык болбостур.